Балдар, бүгін Америка елінің жомоғу. Соболға собол. Көркем оқығандар Назгүл Бейшеке, Болот Назар, О Шакир. Янкілер жөнінде. И баса, янкілер демекчи, мұны Америка Қошма Штаттарындағы америкалықтарға қойылған лақап ат дейді. Оба, ошол янкілер соболға собол менен жооп береби деген талаштуу маселе чыгат. Атургай жакташууга жеткенде талашты күчөтпөө үчүн Жонатан деген биларманды чакырышат. Анысы да янкилерден экен көрсө. Сизден сураныч. Түз суроому, түз жооп айтсаңыз. Дейт талашқа түшкөндөрдүн бирөөсү. Жан дилим менен жооп берейин, мистер. Дейт Джонатан. Түшүндүрүп берсеңиз, пажалышта. Эмне үчүн жаңы Англия тургундарынын баары дайым эле суроого суроо менен жооп кайтарышат. Чын элеби? Деп жооп кайтарган экен тиги янкиси дагы. Балдар, таш кулак. Акма кулак, Кум кулак. болбой оболу, Рух эштин түрдүү жомогу. Хүнүгө угуп бөбөктөр. куйма кулак бололу.